Камалгандары, мен дайым пикиримди айтып келатам, колдоксом жана ыймансыз аракеттер. Текебаев боюнча өзүмдүн пикиримди айтканмын, баса белгилегенмин. Ал абдан жат көрүнүш менен баалаганмын мен бийликтин аракетин. Кечээ Садыр Жапаровдуку Текебаевден 2 эсе ашык түшкөн жапайычылыкты көрсөттү. Ал жигит өзү айтпады, жарыя салбады. Мен 25инде саат 12де кыргыз казак чек арасын саат 12де Ак Жол бекетинен өтөм, анан бир айланып кетейин, жанакы кара шумдукту болгон көрбөгөндүн көргөнү курусун дейт. Мына бийликти көрбөгөн, бийликте болбогон, сабаты жок, бир сабатсыз, түркөй, караңгы адамдардын кыймыл аракеттери менен абдан жапайы көрүнүштөр болуп кетти, абдан жапайы. Ал жигит.